Ата журт, жылуу кийин, жолуң кыйын, үшүрсүң. Кышта катуу бороон улуп, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу, ата журт. Түндөр жаман кырсык салып кетпесин, наалат келип ат тизгинин шарт буруп, азабыңды өз мойнума алайын, из карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла, көпкө турбас могул турган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын, сен ооруба, мен ооруйун, ата журт. Телескоп каналы бүткүл мекендештерибизди майрамы менен куттуктайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: «Мекенди сүйүү ыймандан». Урматтуу мекендештерим, мекенибиз бул эркиндик, эгемендүүлүк үчүн көп курмандыктарды берди. Демек, мекенибиздин топурагы, ташы, суусу, абасы теңдешсиз баалуу, ыйык. Сырттан жана ичтен чыккан душмандардан Аллахым өзү коргосун. Шүгүр, сыйлыктарды көбөйткөндөй нааразылык да балээлерди арттырат. Ошондуктан колдо бар алтынга шүгүр кылалы. Ал эми нааразылыктарды айтып, айланага үмүтсүздүк отун чачпайлы. Келечек алдыда, ал биздин кызыкчылыкка ылайык болот. Биз, бул мекен жаштары, илим билим, биримдик, мээнет менен өлкөбүзгө чоң кызмат кыла алабыз. Жетекчилерибиздин да ыйманы бекем, кайраты күчтүү болсун. Биз эч качан үмүт үзбөйбүз, анткени Аллах Куранда: «Аллахтын ырайымынан үмүт үзбөгүлө», – деп айткан.